Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Кеңеш айыл аймагындагы Арбындабыз, достор. Арбындан бүгүнкү чыгарылышта баяндан бир чоң ат чыгат экен. Чоң ат, көк ат, туугандар, цвети дагы. Бул чоң аттын маалыматын берели. Эгерде бир чоң ат издегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Анда маалыматын берүүнү баштасак. Баян, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, шүкүр. Бул чыгарышты өзгөчө бир өзгөртүрсүң го, чоң ат менен, а? Улам келип калды. Келип калды. Каяктан келди, Баян, бул? Калардан келдилер бизден. Ат негизи чоң ат экен, а? Жаш тууралуу айтчы эми. Аттын жашы 8де алдым да. 8 жаш. Ооба. 8 жаш. Анан баягы билгендер өздөрү карап көрүп неме кыла берет. Билгендер карап көрсүн. Жаныбар чоң ат экен, а? Ооба. Такалары кандай мунун эми? Такалары бир аз эскирээк. Такалар эскирээк, ооба. Така туруштары, жооштугу, мүнөзү кандай? Жоош. Аттын бою негизи бийик экен, Баян. Бою 1,70. 1,70. 1,65тен плюс деп кое берейин. Аттын бою 1,70ке барат, негизи бийик ат экен. Бойдо чыгып барышы мүмкүн. Жаныбар мынакей, туугандар, ат чындыгында чоң ат экен. Баян, эми бул аттын маалыматын, улагы тууралуу берүүдөн бир улантсак. Точносын билбейм. Улагы тууралуу маалымат жок. Үйрүнө 100% гарантия. А, үйүрү жакшы экен. Ооба. Үйрүнө деп алдын эле да ушу үйргө керек болгон адамдарга неме. Азыркы мезгилдин талабына ылайык уже үйүргө ат издегендер өтө көп негизи. Үйүрү тууралуу гарантия бересиң. Ооба. Улакка кандай, чабып көрбөдүңөрбү? Өздөрү үйрөтүп алам десе, билбейм ба. Мен улакка алып барган көрбөдүм. Улакка барып көрбөдүм. Ошондо мунун породасы кандай болушу мүмкүн? Кайсыл жактын аты негизи? Породасы билбейм, досум. Россиядан келген эмеспи? Ушундай болушу мүмкүн. Мындай туруш башкача го. Турушу башкача, а? Россиядан келгенде мына көкүрөктүү бир чоң ат экен. Бул чоң аттын азыр баасы кызык, туугандар. Бою 1,70 болгон көк тулпардын баасы канча болот? Сиздер менен чогуу угайлы. Баян, эми бир баасын айт. Бунун баасы Жүрөктү түшүрбөй турган кылып айт. Ооба, бунун баасы жакшы эле, жеңил эле кылабыз. 220. 220 000 сом. Ооба. 220 000 сом, туугандар, мынакей. Аттын баасы айтылды, көрөсүздөр. Эгерде улакка бул Баян чаап көрбөптүр, киргизип да көрбөптүр. Улагын жакшы кылып үйрөтүп, бир чоң улактарга салам дегендер болсо, мына 220 000 пулдан бир аз кем болот экен. Баалашып келип алып кете бересиздер. Баян, анда соодаңа береке. Аркасындагы бир жакшы көрсөтөйүн. Ат бир аз отаргыраак экен негизи, а? Так демейди эле. Мына аркасындагы бир жакшы кылып көрсөттүк. Баян, анда соодаңа береке. Бүгүнкү чыгарылышты ушу менен соңуна чыгарабыз. Чоң ат, бою 1,70тин тегерегинде чоң ат издегендер Баяндын алдыдагы номерлерине байланышка чыгасыздар. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, кийинки чыгарылыштарга чейин.